Митинг жөнүндө О Шакирдин автордук чыгармасы. Аны автордун жана мен Назгүл Ботбаеванын көркөм окуусунда угасыздар. Тамсил. Жашоого нааразы болгон иттер митингге чогулат. Талабы кайсы дебестерби? Адамдардын үйүн, короо жайын уурудан биз кайтарабыз. Анан сыйга келгенде эле мышыктар үйгө кирип, а биз сыртта калганыбыз. Ошо акыйкатпы? Канткен менен адамдар ит менен эсептешеби? Иттердин нааразы болгонун бир да адам укпайт. Анан эмне кылмак эле иттер? Укугубузду коргоп бер дешип, көк теңирге кайрылмай болушат. Кайрылуу каты жазылат. Эми кимден бердиребиз? Баштары катат. Акыры көк теңирге көкөлөп учкан куш жакын эмеспи дешип, кайрылууну куштан бердирмей болушат. Жок, ал деле адамдар мынтип жем чачып койсо, торуна түшкөндөн кийин адам көңүлү сүйгөн ырын сайрайт. Кашайып биздин Кудайга жазган кайрылууну адамдарга окутуп койсочу. Жөлү кеп дешип, демдери сууйт кайра. Анда кимден бердиребиз? Эмне болсо да өз колубуз менен бергенибиз оң. Аңгыча бирөөсү. Кантип? Анда ажылдабай мени уккула. Карагылачы, аянтта канча ит турабыз? 50 000? 60 000. 60. Айтор, аянтта жыйылган ар кайсы ит, ар кайсы санды айтат. Анда баягы аратор иткебин улайт. Улубагыла. Демек ушунча ит жүрүп, кантип эле Кудайга үнүбүздү жеткире албайны? Келгиле. Баарыбыз ынтымак менен бирибиздин жонубузга бирибизди көтөрүп, Кудайга жетчү жолго көпүрө болобуз. Дегенин аянттагылардын баары колдойт. Иттер биринин үстүнө бири минип, шатыдай узарып отуруп, көктү тирейт. Мына, Кудайга колдору жетейин дегенде, бирөөнө катты күч келди, жыт чыгарып жиберет. Кимден кетти? Деп курап кетишет баары. Иттик менден кетти деп кимиз айтмак эле. Баары эле жымжыртта. Аңгыча биринин артын бири жыттай баштайт. Бирок жыт кайсыл иттен кеткен табылбай. Ошол күндөн ушул күнгө чейин иттер биринин артын бири жыттай берет экен. Анын сыңарындай саясатчыларда биринин артынан бири жыт издегенинде бир мандем бар болуш керек деп ойлойбуз, брадар. А силердин оюңар кандай?